Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу жылкы сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Шайдан айыл өкмөтүнөн ушул кара боз сатууга чыкты, туугандар. Бул боюнча түгөл экен өзүңүз маалымат бересиз экен. Бул ат каяктан келди, кандай болуп келген сиздин колуңузга, жооштугу боюнча дагы айтып өтсөңүз, аке. Ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр. Алейкум ассалам. Бул ат Жалал Абад өрөөнүнөн чыккан эң мыкты аргымактардын бири, кудай кааласа. Жаш жылкы. Кичине алдыга чыдап коюңуз, аке, көлөкө болуп, че то камерага сал не тодай көрүнүп калат экен. Эки ушундай. асы, эки асы. Жашы жашы эки боюнча асы, 5 э? жашта. Жашы боюнча 5 5 жашар. жаш болуп калат, а? Жаңы чабылып атат. Бизге келгенден бери ушу бир гала көрдү. Улагы кандай экен, аке? Улагы жакшы экен, улагы. Баштары аракети жакшы, жакшы экен, аракети жакшы экен. Эми биягы тарбияга эми карайт биягы. Ооба, колго карайт тең Колго экен. карайт. Кандай адамга туш келсе дагычы. Тарбиялап өстүрүп алса, жакшы жылкы экен да. Бирок азыр көрдүк, улакка жүгүргүдөй да, мындай жылоосу деле жакшы экен азыр видеого чейин. Омурлашы жакшы да баары, мындай коркпостугу, тайланбастыгы билинип турат да аттанчы. Анан Жакшы алган адам. Жаш балага кандай, аке, жооштуктары? Жоош жылкы. Жегени, ичкени баары жакшы. Буту колу таза, Ден соолугуна жооп ден бересиз? соолугу жакшы. Кудай кааласа, жакшы баары. Адресин айтып, туугандар, түгөл экен байланыш номерин экранга коебуз. Мен азыр атты айландырып, жиликтерин көрсөтөйүн дагы, анан аттын жылоосун көрөлү, туугандар. Туугандар, чогуу көрөбүз. Мына туяктарын дагы, туяктары жагы жакшы экен, тырнактары аттын. Мынакей, ат көрүнүп турат, өз чатаяктары дагы кенен экен аттынчы, жиликтери дагы жакшы. Ака, мунун баасын айтың, анан кийин аттын жылоосун көрөйлү. Түгөл эке. Аттын баасы деле жеңил эле. 220 эле коебуз. 220 000 сом, а? Содалашып түшүп бересиз. Ооба, кичине аз-маз жонуна коюп беребиз. 13, 14-ү, кудай кааласа, мына Базар коргондун Кең Кол жайлоосунда мына чоң аламан улак бар экен, ошол жерге барып чаап, кызыккандар болсо, чаап көрө берсин, текшерип көрө берсин. Атты дең, э? Ооба, өзүнүн аракетине, өзүнүн жараша. Кыскасы, мындай айтканда, улагына жооп Аракети берсек деле жакшы. болот экен да, эке. Болот. Улагы бар экен, бирок аттын Чаап ат жакшы көрсүн. экен. Мына бир салып көрдүк дейт, туугандар, улакка дейт. Мен өткөндө дагы көргөн бул атты. Улакка барыштары жакшы, аракети жакшы экен аттын. Азыр аттын жылоосун көрсөтөбүз, туугандар. Анан чогуу баалап көрүп, жакса, эси менен чалып, байланышып, сүйлөшүп, содалашып ала бересиңер, туугандар. Кана, аке, бир жылоосун көрсөтөлүк эми аттынчы. Жанагы жанагы кара боздун жылтыраганын жаныбарды. Болду, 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 мынакей, жаныбары, жаныбар, кара боз. Мынакей, аттын жылоосун көрсөттүк, туугандар. Боюн айтпадык окшойт, аке, ушунун бою бир 60тын үстүндөй сезилип атат да мага. Бою 1,60тын үстү, 1,60ка жооп да. 1,60ка жооп, аке, а? Ооба. Мынакей, туугандар, ат 1,60тын үстү дейт, бирок 1,60ка Жооп. жооп, аке, а? Мынакей, туугандар, 1,60тын үстүндөй көрүнөт ат, жиликтери жакшы экен. Аттын сыны жакшы болсо, чоң көрүнөт да, туугандар. Анан акам айтат, мынакей, 1,60ка жооп беребиз дейт. Мынакей, туугандар, ушу менен видеобуз аягына чыкты. Сиздер видеого лайктан басып, туугандар, каналга катталып, комментарий коюп, пикириңерди жаза кеткиле, туугандар. Ассаламу алейкум, тынч болгула. Мынакей, түгөл акамдын аты кимге насип болсо дагы, жакшы ат болуп, мынакей, ат менен кошо барака барсын ошо алган адамдын үйүнө. Содалашып, сүйлөшүп ала бересиңер.